Салам алейкум, туугандар! Арзан үй издеп аткандарга шаардын ортосунан 2 сотуктуу болгон 65 000 долларга үй сатылып атат. Басыңыздар, көрүп чыгабыз. Мынакей, туугандар, сиздерге айткан үйүбүз ушул болот. Мына, бышкан кышта курулган, вороталары жакшы, терезелери бар. Үйдүн ичине кире турган болсок, киргенибизде мынакей кичине сааниси бар экен, сары таштар басып коюшкан экен. Бул жагында эки бөлмөсү бар экен, бул жагында дагы эки бөлмө кухнясы менен бар экен. Ичине киргенибизде биринчи мына бөлмө кухня экен, чоң эле экен, жакшы. Свет, газ, суулар бар, отоплениясы дагы бар, канализация центральный кулланган деп атат. Мынанысы спальня экен, ата энелер спальныйсы, жашаса болот, жакшы. Абалы өтө начар эмес, нормальный, акчасына өтө жакшы бул, туугандар. Бул бөлмөсү болсо детский экен, бул жерде балдар жатат экен, сонун, жакшы. Туугандар, общий караганда 65 000 долларга жакшы, кичине дагы уступка кылып беришет. Шаардын ортосунан, баардык коммуникациялар болгон жерге жакшы. Бул жерде туалет, душу бар экен. Достор, бул үйүбүздө акчасы азыраак адамдар келип туруп, сразу ушул жерде жашап кетсе боло берет. Эгерде акчасы көп болуп, шаардын ортосунан жер издеп аткан болсо, бул үйүбүздү бузуп таштап, өзү каалагандай кылып, жаңы стилде, хай-тек стилдерде эки этаж кылып туруп, өзү үй салып алса дагы боло берет. Документтерим бар деп атат, кызыл китептерим бар деп атат, баардыгы жайында экен. Дагы өзүңүздөр келип, бир сүйлөшүп алсаңыздар болот. Туугандар, адрестерибизди эстеп калыңыздар. Мына көчө мурдагы Технический көчө, азыр Тойчу Алтыбаев көчөсү болуп калыптыр. Андан кийинки көчө Юбилейный көчөсү, Калинин мектебине чыксаңыздар болот. Дальше Мамыров көчөсү чыксаңыздар болот. Мындан түшүп кетсеңиздер, Ферганский көчөсү, дальше кетсеңиз, МЧСке түшсөңүздөр болот. Бурулганда ушул үй, көрүп турганыңыздай, 32А номердеги.